Ал эми кимде ким адамдардан үмүт кыла турган болсо, аны ошо ачып кое турушат адамдар. Кайырчыдай болуп жүрөгүндө ток келбей, дайыма адамдардан үмүт кылып өтөт жашоосунда. Кээ бир хадистерде келет, адам ушинтип адамдардын колунан үмүт кылып суранып өтүп кетсе, Аллахтын алдына келгенде бетинде эти жок болуп келет деп келген. Аллах сактасын. Момундун шарапаты түнкү намазында, ал эми күндүз адамдардын колунан үмүт кылбагандыгында деп келет. Кээ бир адамдарда колунда болсо деле, ошо көбөйтүш үчүн ашыкча бирөөлөрдүн колундагы байлыкка көз артып, алардан акча сурап, үстүнө эле карызга батып, ошондой адат болуп калат. Аллах сактасын. Мындай адамдын колунда болсо дагы ал адам кедей болуп жүрө берет. Сүйүнчү дагы бир хадис туугандар. Караңыз, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сол хадистердин биринде айтат: кимде ким адамдардан акчаны сурабай, адамдардан колунан эч нерсе үмүт кылбай өтсө дейт, Аллах Тааламдын алдына келгенде жүзү толук айдай болуп келет дейт. Аллах Таалам Куранда да мактаган ушундай адамдарды. Яхсабухумул жахилу агния минат тааффуф. Кээ бир адамдар бар, колунда жок болсо да колунда бардай жүрөт. Эмнеге? Себеби ал адамдардан сурабагандыктан аны адамдар ойлойт бай экен деп ойлойт. Бакара сүрөсүндө дагы айтып атат. Аны адамдар билбегендер бай деп ойлойт дейт. Эмнеге? Ал адам сук эмес, көз артпайт, бирөөлөрдөн мындай үмүт кылып сурай бербейт дейт. Ушундай адамдарды да Аллах Таалам Куранда мактаган. Бай дегенде колунда бай эмес, ал жүрөгүндө токтук бар, кенендик бар. Адамдардын колунан үмүт кыла бербейт. Өзүндөгү нерсеге каниет кылат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисинде айткан: "Лейсал гина ан кафратил арат ва иннамал гина гинан нафс." Чындыгында байлык бул көп нерсенин келип калгандыгынан эмес, чыныгы байлык бул нафсинин байлыгы деген. Нафсидеги каниеттүүлүк. Кээ бирлер бар, намек кыла берет. Анан ал адам көрүп туруп, "Ай кой, ушуну суранып аткан турбай" деп саатын берип коет. Кийимин мактаса кийим берип коет. Ушундай да суроонун жолдору бар. Ал эми адам каниет кылып өзүндөгү нерсеге ыраазы болуп жүрсө, мындай адамга Аллах Таалам ийгилик берет, жүрөгүнө тынчтык, токтук берет. Каниетсиз ар кимге көз салып, бирөөлөрдүн колундагы байлыкка көз артып, жүрөгүндө токтук жок, тынчтык жок, нафсизда сук болот. Ошентип ибадатында даамын тата албай кыйналып өтөт. Аллах сактасын. Кимде ким өзүндөгү нерсеге каниет кылса, Аллах Таалам ага ашырып берет. Өзүндөгү нерсеге каниет кылбаган адамга Аллах Таалам да ашырып бербейт, балким аны жүрөгүн кедей кылып коет. Бейиште дагы пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сүрөттөгөндө бир нече адамдар сүрөттөгөн, ушу бейиш адамдары деп. Ошонун бири кедей болсо деле ал мутааффиф деген. Мутааффиф деген кедей болсо дагы кайырчылап, ар бир адамдан сурап жүрбөйт деген. Өзүндөгү нерсеге каниет кылып, эмгегин кылат. Мына ошон үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дуанын эң аягында "Вал гина", токчулук бер Аллахым, мага байлык бер, бирөөнүн мени үмүт кылдырба деп атат. Бирөөгө барып мени сураттырба деп атат. Бирөөгө барып мени кор кылба деп атат. Канча деген хадистердеги өзүңөрдү кор тутуп карыз албагыла, бирөөлөргө муктаж кылып өзүңөрдү кор кылбагыла деген хадистер көп келген. Канча деген адамдар ошол суктуктун айынан, напсиси тойбогондугун айынан адамдарга кор болуп, ар кимдин эшигин каккылыктап, Аллах сактасын, ошентип жүргөндөр да бар.